Rusya'nın patlamasını Cahil Hanıken. Ama memleketinde bunda çoğunluk bir akçaka aldıran da oğlum o çok büyük. Kavun Sermin'in aynı çıkan bloş ulu amcadan. Жетинчи каналдын коррупцияга бөгөт программасынын алкагында биз кайрадан эле бир жума ичинде катталган жемкорлук фактыларынын топтому жана бул багыттагы кылмыштардын алдын алуу чаралары тууралуу кенен айтып беребиз. Саламатсыздарбы? Он сегизинчи январ 2024-жылы Volvo үлгүсүндөгү 246 номер менен келаткан Volvo отуруп жүктөп келаткан машинени басмодуру кылып жатканда ичинен дары дармек табылып азыр сыртка алып чыгып эсептеп түшүрүп баштадык отуруп мени. Ол жолу менен 1-2 метр 3-4-6 метрден кийин коробкалар чыгып баштады. Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитети салык кызматынын башкармалыгынын жардамы менен эсепке алынмаган товарлар менен иштөө боюнча бюджетке зыян келтирген кылмыштардын бетин ачууга жана бөгөт коюуга багытталган ыкчам издөө иш-чараларынын натыйжасында 18 январда Ак Тилек Унаа жолу чек ара тилкесинде жүк ташуучу документтери ишенимсиз Volvo үлгүсүндөгү унаа кармалган. Анда айыл чарба буюмдары деп көрсөтүлгөн ИЭЭПке мүчө мамлекеттерден товарларды алып келүүгө жана Кыргызстандын салык органдарына каттоого алууга тиешелүү документтери жок. Баасы 50 миллион сомдон ашык суммага бааланган 450 ящик кымбат баалуу дары-дармектердин ири партиясы табылган. Бул тууралуу УКМКнын басма сөз кызматы тараткан маалыматта айтылат. Билдирүүгө ылайык, учурда атайын кызмат жүргүзүлгөн ыкчам иликтөө иш-чараларынын алкагында республикалык бюджетке келтирилген зыяндын көлөмүн, ошондой эле жогоруда көрсөтүлгөн фактыларга башка кызмат адамдарынын катыштыгы бар экендигин аныктоо боюнча тиешелүү иштерди алып барууда. Головаса 1350 евро. Хотел 1000 евро. Только береги 5000 евро. А, нет, ладно. Сахла душа из бета. Машта... Сахла тогда на тушке от алтар, да? Мать. Чего делать там? Конца была башня. Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитети тарабынан кылмыш жаза кодексинин документтерди жасалмалоо беренеси боюнча каралган кылмыштын негизинде иш козголуп, анын алкагында автотранспорт каражаттарынын ээлеринен унаадагы кемчиликтерди жаап жашыруу үчүн системалуу түрдө акча алуу фактысы аныкталды жана аталган коррупциялык схемага бөгөт коюлду. Бул тууралуу атайын кызматтан маалымдашты. Билдирүүгө ылайык, оор жүк ташуучу унаалардын ээлери жана жеке жүк ташуучулар акчалай сыйлык үчүн автотех эксперт жоопкерчилиги чектелген коомунан жасалма түрдө диагностикалык картаны жана жылдык техникалык кароодон өткөрүү үчүн талон алышкандыгы аныкталды. 18 январда ушул материалдардын алкагында автотех эксперттин оператору камакка алынды. Ошондой эле өткөн жылдын апрель айында УКМК тарабынан Сузак районундагы жекеменчик ишканалар тарабынан ушундай эле мыйзам бузуу фактысы аныкталган. Анда дагы акчалай сыйлыкка жүргүнчүлөрдү ташуучу автотранспорттарды ойдон чыгарылган техникалык кароодон өткөрүшкөн. Жүргүзүлгөн ыкчам иликтөө иш-чараларынын негизинде аталган ишкананын кызматкери камалып, соттун чечими менен ага 110 000 сом айып салынган. Белгилүү болгондой, буга байланыштуу топтолгон материалдар лицензияны жокко чыгаруу үчүн улуттук аккредитация борборуна өткөрүлүп берилди. Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитети тарабынан Чүй облусунун мамлекеттик бийлик жана жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарындагы коррупциялык көрүнүштөрдү жоюу боюнча жүргүзүлүп жаткан иштердин алкагында Таза Конок муниципалдык ишканасынын жетекчиси, ошондой эле Сокулук районунун Кызыл Туу айылдык кеңешинин депутаты документтерди жасалмалады деп айыпталып, алдамчылыкка шектелүүдө. Бул тууралуу УКМКнын басма сөз кызматынан кабарлашты. Билдирүүгө ылайык, муниципалдык ишкананын жетекчиси жасалма документтерди даярдап, өзүнүн атына башка бирөөнүн
кыймылсыз мүлкүн мыйзамсыз каттатып алганы, кийин үчүнчү жактарга сатып жибергени аныкталды. 17 январда атайын кызмат тарабынан таза конок ишканасынын башчысына кылмыш жаза кодексинин документтерди жасалмалоо, алдамчылык жана башка бирөөнүн жерин өзүн билемдик менен басып алуу беренелери боюнча кылмыш ишин козгоп жана шектүүнү уактылуу кармоочу жайга киргизген. Учурда окуяга тиешеси бар башка адамдарды аныктоо боюнча тергөө ыкчам иш-чаралары жүргүзүлүүдө. Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитети тарабынан жүргүзүлгөн ыкчам иликтөө иш-чараларынын жүрүшүндө кылмыш жаза кодексинин 343 беренесинин 1 бөлүгүндө каралган кылмыш ишинин алкагында опузалап 2000 АКШ доллары өлчөмүндө акча каражатын талап кылуу фактысы боюнча 22 январда Бишкек шаарынын аймагынан 1000 АКШ долларын алып жаткан жеринен Бишкек шаарынын Лелин районунун башкы архитектору жана жер ресурстары боюнча мамлекеттик агенттигинин алдындагы мамлекеттик картографиянын экономикалык бөлүмүнүн башчысы кармалды. Бул тууралуу атайын кызматтан кабарлашты. Билдирүүгө ылайык жүргүзүлгөн иш-чаралардын жүрүшүндө Лелин районунун башкы архитектору аффилирленген жактар аркылуу коммерциялык объектилерди бузуу шылтоосу менен алардын ар биринен 2-3 миң АКШ долларын талап кылгандыгы аныкталды. Учурда башка кызмат адамдарынын бул коррупциялык схемага катышуусу бар экендигин иликтөө жүрүп жатат. Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин кызматкерлери бажычылар менен биргеликте жалган документтери жана жасалма номер белгилери менен 11 унааны аныктады. Бул тууралуу бажы кызматынын маалымат бөлүмүнөн билдиришти. Таратылган маалыматка ылайык, достук алдын ала бажылык жол жоболоштуруу жайы аркылуу Кыргызстандан Өзбекстанга жалган документтери жана жасалма каттоо номер белгилери менен 11 унааны алып өтүү аракети көрүлгөн. Мамлекетке келтирилген зыяндын алдын ала суммасы 15 683 289 сомду түздү. Чогултулган материалдар кылмыштардын бирдиктүү реестрине катталып, мыйзамга ылайык кароо жана чечим кабыл алуу үчүн Ош облусунун прокуратурасына өткөрүлүп берилди. Өзгөн районунда жер тилкелерин жеке менчикке берүү боюнча коррупциялык схема аныкталды. Бул тууралуу УКМКдан билдиришти. Атайын кызмат тарабынан Өзгөн районунун Дөң Булак айыл өкмөтүнүн жана башка мамлекеттик мекемелеринин кызмат адамдарына жана жооптуу адамдарга карата кызмат абалынан кыянаттык менен пайдалануу фактысы боюнча учурда жер тилкелерин мыйзамсыз берүү фактысынын негизинде кылмыш жаза кодексинин 337 беренесинин 3 бөлүгү менен кылмыш иши козголуп, тергөө амалдары жүргүзүлүүдө. Бир жумадан бери контролдо жүрөсүң почти. А, жуманын башында келгенсиң. Эмне кимдигиче булар киргизип бүтпөйт? Кече дадыңыз качпай калды. Эсептөө палатасынын Ош шаары, Ош, Жалал абад жана Баткен облустары боюнча аймактык бөлүмү, Кадамжай районундагы жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарында жана аларга караштуу бюджеттик мекемелерде, муниципалдык ишканаларда 2022 жылга карата жергиликтүү бюджеттердин түзүлүшү жана анын аткарылышына, бюджеттик жана атайын каражаттардын эффективдүү пайдаланылуусуна шайкештик аудит жүргүзүлгөн. Анын натыйжасында жалпы 36 128 100 сомдук каржы бузулары аныкталды. Бул тууралуу эсептөө палатасынан кабарлашты. Билдирүүгө ылайык, аудиттен жыйынтыгы менен тиешелүү чараларды көрүү үчүн Кадамжай районунун акимине, Кадамжай финансы башкармалыгынын башчысына, айыл өкмөттөрдүн жана муниципалдык мекемелердин жетекчилерине сунуштамалар менен жазма буйруктар, сессияда кароо үчүн жергиликтүү кеңештердин төрагаларына аудиттин отчетторунун сунуштамаларынын жана жазма буйруктарынын көчүрмөлөрү жана маалымат үчүн президенттин Баткен облусу боюнча ыйгарым укуктуу өкүлчүлүгүнө аудиттен жыйынтыгы боюнча жалпы отчету жөнөтүлдү. Ошондой эле Кыргыз Кыштак айыл өкмөтүнүн 2022 жылдын 4 мартындагы номер 01/11/17 токтомунун мыйзамдуулугуна жана кадастр мамлекеттик мекеменин Кадамжай филиалынын 2022 жылдын 6 апрелинде катталган 4 гектар жер участогун Кеңкөл чакан ишканасына мөөнөтсүз пайдаланууга мамлекеттик акт берилишинин мыйзамдуулугуна укуктук баа берүү үчүн аудиттин материалдары Баткен облустук прокуратурасына жиберилди. Yo, ne yapacağım? Ne yapacağım? Ne yapacağım?
Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитети тарабынан Баткен облустук ички иштер башкармалыгынын жол кыймылы коопсуздугун камсыздоо бөлүмүнүн жооптуу кызматкерлери транспорт каражаттарынын айдоочуларынан, анын ичинде жол кыймылынын эрежесин бузгандардан административдик протоколдорду түзбөө жана айыппул салбоо шылтоосу менен опузалап акча өндүрүүгө туруктуу коррупциялык схема уюштурушкандыгы аныкталды. Бул тууралуу УКМКдан билдиришти. Маалыматка ылайык топтолгон материалдардын негизинде пара алып жаткан жеринен колго түшкөнү тартип сакчылары кылмыш жаза кодексинин кызматтык абалынан кыянаттык менен пайдалануу беренеси боюнча кылмыш иши козголду жана сот органдарынын санкциясынын негизинде атайын тергөө иш-чараларынын комплекси жүргүзүлүп, натыйжада жол кайгуул кызматынын 9 кызматкери 1,5, 2 жана 3,000 сомдон пара алгандыгы аныкталды. 24 январда Баткен Разаков унаа жолунда кезектеги мыйзамсыз акча алуу учуру факты түрүндө катталып, Баткен облустук ички иштер башкармалыгынын жол кайгуул кызматынын кызматкерлери милициянын старшынасы жана анын кесиптеши кармалды. Белгилей кетсек, алар Баткендин чек ара аймактарында кызмат өтөп жаткан өлкөнүн укук коргоо жана коопсуздук органдарынын кызматкерлеринин ишмердүүлүгүн стимулдаштыруу багытында облустун чек ара аймактарында кызмат өтөө үчүн келишкен. Бирок колго түшкөн милиция кызматкерлери аталган аймакка которулган күндөн тартып тагыраагы 2023 жылдын февраль айынан бүгүнкү күнгө чейин жогорулатылган эмгек акы ай сайын 70,000 сомдон төлөнгөнүнө карабай коррупциялык ишке барышкан. Азыркы учурда бул кылмыш иштин алкагында коррупциялык схемага катыштыгы болуп кармалган адамдардын, анын ичинде Баткен облусунун жол кайгуул кызматынын башка кызматкерлеринин мыйзамсыз иш аракеттерин документтештирүү боюнча ыкчам иликтөө иш чараларынын комплекси жүрүүдө. Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитети тарабынан козголгон кылмыш иштин алкагында Кара Суудагы Туратали базарынын аймагында дүң жана чекене соода менен алектенген ишкерлерден системалуу түрдө мыйзамсыз акча чогултуу фактылары аныкталды. Бул тууралуу УКМКдан маалымдашты. Билдирүүдө белгиленгендей, жеке ишкер кызмат абалынан пайдаланып, контейнерлерди бузуп салам деп коркутуу жолу менен ижара келишимин түзүү жана узартуу үчүн ижарачылардан жыл сайын мыйзамсыз түрдө 5,000-ден 10,000 АКШ долларына чейин акча талап кылып жүргөн. Ижарачылар соода түйүнүнөн ажырап калуудан коркуп, мыйзамсыз талап кылынган сумманы ага которууга аргасыз болушкан. Мындан улам 24 январда ыкчам тергөө иш-чараларынын жүрүшүндө мыйзамсыз талап кылынган 5,000 АКШ доллары өлчөмүндөгү акча каражатын которгондон кийин жеке ишкер кармалып, атайын кызматтын тергөө камак жайынын убактылуу кармоочу жайына киргизилди. Анын жашаган жерин тинтүү учурунда 135,600 АКШ доллары, 1,113,800 сом акча каражаты, алтын буюмдар, Улуттук банктын 999 үлгүдөгү жалпы салмагы 1 килограмм болгон 10 даана алтын куймалары жана 2017 жылы чыгарылган Range Rover автоунаасы табылып алынды. Белгилей кетсек, Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитети тарабынан чарбакер субъектилерден мыйзамсыз жыйымдарды чогулткандарды алдын алуу боюнча иш-чаралар уланууда. Эсептөө палатасынын Ош шаары, Ош, Жалал Абад жана Баткен облустары боюнча аймактык бөлүмү, Жалал Абад облусунун Сузак районундагы жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарында жана жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарына караштуу бюджеттик мекемелеринде, муниципалдык ишканаларында 2022 жылга карата шайкештик аудити жүргүзүлдү. Анын жыйынтыгы менен жалпы 21,596,300 сом каржы бузулары аныкталды. Бул тууралуу эсептөө палатасынан кабарлашты. Аудиттин натыйжасында тиешелүү чараларды көрүү үчүн Сузак районунун мамлекеттик администрация башчысына, Сузак финансы башкармалыгынын башчысына, айыл өкмөттөрдүн жана муниципалдык мекемелеринин башчыларына, Көк Жаңгак шаарынын мэрине, шаардык кеңештин төрагасына, Көк Жаңгак финансы башкармалыгынын башчысына, шаардык мэриясынын алдындагы коммуналдык менчик департаментинин жетекчисине, шаардык маданият бөлүмүнүн башчысына жана Шарбулак өз алдынча чарбалык эсептеги таза суу менен камсыздоо ишканасынын жетекчисине сунуштамалар жана жазма буйруктар. Сессияда кароо үчүн жергиликтүү кеңештердин төрагаларына аудиттин отчетторунун сунуштамаларынын жана жазма буйруктарынын көчүрмөлөрү боюнча жалпы отчету жөнөтүлдү. Мындан сырткары Көк Арт айыл өкмөтү боюнча Сузак райондук мамлекеттик администрациясынын Окен дыйкан фермердик чарбасына 10 гектар жер аянтын менчикке берүү жөнүндө буйругунун, ошондой эле кадастр мамлекеттик мекемесинен ага мамлекеттик актынын берилишинин мыйзамдуулугуна укуктук баа берүү үчүн материалдар Лелин айылындагы Октябрь сорт сыноо мамлекеттик
участкасынын суга түсүү скважинасын оңдоп суу чыгаруу долбоору боюнча энергомонтаж жоопкерчилиги чектелген коому тарабынан жумуштардын көлөмүн 317 700 сомго негизсиз жогорулатуулар боюнча материалдар Курманбек айыл өкмөтүндөгү Карачолок айылына 50 орундуу балдар бакчасын куруу долбоору боюнча Техногрупп жоопкерчилиги чектелген коому тарабынан 966 700 сомдук төлөмгө негизсиз кабыл алуулар боюнча материалдар укуктук баа берүү үчүн Жалал Абад облусунун прокуратурасына өткөрүлүп берилди. Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитети тарабынан Ош облусунун Карасуу районунда жайгашкан акциздик маркасы жок тамеки буюмдарын өндүрүү жана сатуу боюнча жашыруун заводдун ишмердүүлүгүнө бөгөт коюлду. Бул тууралуу атайын кызматтан билдиришти. Маалыматка ылайык көрүлгөн чаралардын натыйжасында завод 2022 жылы курулуп, бүгүнкү күнгө чейин тымызын иштеп келгендиги аныкталды. Тамеки буюмдарын өндүрүү үчүн жабдыктар Бириккен Араб Эмираттарынан алынып келинип, баасы 470 000 АКШ долларын түзгөн. Чылым кагазы, фильтр жана тамекиге керектелүүчү башка компоненттер чет өлкөдөн ташылып келинген. Өндүрүлгөн акциздик маркалары жок тамеки буюмдары Кыргызстанда сатылып, коңшу республикаларга ташылып кетип турган. Жүргүзүлгөн издөө иш-чараларынын жыйынтыгында заводдун аймагында жана тамеки сакталган кампалардан тамеки кагазы, этикетка, фольга, лента, чыпка жана башка сырьё, ошондой эле Marlboro, Platinum, Asia, Blue Sky жана WT брендтери менен акциздик маркалары жок 97 куту тамеки тагырагы 48 500 кутудан ашык тамеки үчүн компоненттердин ири көлөмү табылып алынган. Аныкталган каналдын уюштуруучуларынын бири болуп чет элдик жаран кармалды жана УКМКнын тергөө камак жайына киргизилди. Учурда бул ишке тиешеси бар башка адамдарды аныктоо боюнча ыкчам иликтөө иш-чаралары жүргүзүлүүдө. Баткен облусунун Өзбекстан менен чектешкен Алга айыл аймагында кыргызстандык жарандын автоунаасынан 2 капка таңгакталып салынган 11 миллион 700 миң рубль жана 110 миң доллар чыккан. Облустук милициянын маалымат кызматынан 32 жаштагы жаран аткешчилик жолу менен мыйзамсыз акчаларды алып өтүп жатканда кармалды деп билдиришти. Бул факты боюнча Баткен милициясынын кылмыштардын бирдиктүү реестрине кылмыш жаза кодексинин 231-беренесинин экономикалык контрабанданын негизинде катталып сот чейинки өндүрүш иши башталганын айтышты. Но мамлекетти мындай чоң өлчөмдөгү акчага алдаганда болбочу. Коррупция менен айыл ишкерлери улам жатат.